Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Ассалому алейкум, урматтуу жердештер, урматтуу айылдаштар, жалпы эли журт! Биз бүгүн Москвадагы мекендештерибиз менен, Москвадагы айылдаштарыбыз менен жалпыбыз биригип отуруп, сиздерге кайрылып отурган учурубуз. Биздин кайрылуубуздун жекеден жеке бир максаты: Кадамжай районундагы Алга айылында ачылып аткан магнит кенинин казылышына таптакыр каршылык экенибизди билдирип отурабыз. Сиздерге кайрылуубуз: бул кендин ачылышы эртеңки келечектеги муундарыбыз, эртеңки келечектеги балдарыбыздын тагдырына кооптуу маселеге айланып калышы мүмкүн толук түрдө. Себеп деген, биздин муундарга жери талкаланган, казылган уулуу заттардын калдыктары калып кетишине биз таптакыр каршыбыз. Уулуу заттардын калдыктары кала турган болсо, биздин экологиябыз, биздин элибиз, ал жердеги агып аткан сууларыбыз зыяндуу түрдө зыянга учурап калышы мүмкүн. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, ушул күнгө чейин, ушул мезгилге чейин, керек болсо, совет доору ураганда буудай таппай күндөрдө дагы кени жок, башкасы жок, алтыны жок жашап келгенбиз. Мындан ары дагы жашай беребиз. Биз мындай кендердин ачылышына таптакыр каршыбыз. Урматтуу эли журтум, эсибиз барда этегибизди жыйып, келечек муундарыбыздын алдында жоопкерчиликти алып калбайлык, жооп берип жүрбөйлүк. Келечек муундар бизди кечирбей коюшпасын. Биз ошондуктан бүгүнкү күндүн кызыкчылыгы эмес, эртеңки келечекти ойлоп иш кылайлык. Бул казылып аткан кен балким жеке адамдын кызыкчылыгы үчүн казылып аткандыр. Биз мындай нерселерге таптакыр каршыбыз. Эгер ал жердеги кендер ачылып, уулуу заттар кала турган болсо, эртең сууларыбыз ууланат. Аны биз, жалпы эл журт ичет. Бул суу ичкенден кийин элдер ууланып калып, биздин муундар, биздин бала чакабыз майып болуп калышына биз макул эместигибизди билдиребиз. Ошондуктан бул кендин жабылышына биз катуу талаптар коебуз, катуу каршылыгыбызды билдиребиз. Мына Алга айылынын тургундары баардыгы, ушулар кенге каршы болуп айтат. Бүгүн топтолуп, биз каршыбыз деген каршылык акциясын уюштуруп атат. Саламат келдиңерби? Ошого депутаттарга кайрылуу. Короче, депутаттарга баардыгы нааразы болушту. Ошо макулбуз, казый берсин, баягы кен боюнча казый берсин дегендерге нааразычылык билдирип, казыбасын дегендер каршылык билдиргенге ыраазычылык билдирип отурат. Ошого биз теш тырмагыбыз менен каршыбыз. Немени, бизге чукуланган, мусор болгон, экологиясы бузулган алга керек эмес деп, ошого сүйлөй тургандар бар. Мына жерде майта шуурандан билип билбей кол коюп коюптур биздин ата энелерибиз дегендер хам бар экен. Эми ону отдельно тартпайбыз. Ошого бүгүн кайрылуу, ошо баардыгы депутаттарга ушуну жеткизели деп атабыз. Видео немеден, WhatsApp'тан жөнөтүп, эгер биздин немебиз болсо, акыбыз болсо, ошо Алга айылда биз каршыбыз. Жок, силер мигрант, силерден эч ким сурабайт десе, анан өздөрү, өзүңөр билесиңер. Эртең барганда булардан бетин тиктей турган болуп, ушул сал жүзүбүз жарык болуп неме болосуң. Ата Данияр. Ол бир адамдын, бир депутаттын же бир министрдин кызыкчылыгы үчүн, мисалы үчүн, бир бүт чоң айылдын элиге зыян келтирип, эмне дейт, ушундай өзүнүн кызыкчылыгы үчүн иштеген болбойт да. Биз биякта баары кыйналып, ушу өзүбүздүн кийинки бала чаканы ойлоп ушинтип жүрсөк, олар биякта биздин балдары, бала чаканы эменин жоготушун, ырыскысын, ырыскысын кыйып, ушундай аракетте жүрсө, бизге ошонун, ондай депутаттардын кереги жок, мисалы үчүн. Көп. Ол депутат өзү кандай иш, ошо кен байлык боюнча депутатпы же башка иш боюнча? Мүмкүн, ол спорт комитетинин бир баласыдыр же бир башка нерсе. Ар ким келип эле ар кайерди бузуп, бар нерсе кыла берген эми туура эмес. Мисалы үчүн, биз азыр бир Москванын эле бир районунан чогулган балдар ушулар, уккандар эле. Анан башка райондон эми дагы канча кимдер ой, кандай пикирлерин билдирет. Мисалы үчүн, биз азыр бул жерде отургандар баары каршы чыккандар. Келаткандар бар. Мен жеке оюм, каршымын ушуга вообще. Баардыгыбыз ошого, ушу Данияр айткан немеге немебиз, туурабы? Москвада иштегендер баардыгы каршы. Эмнеге дегенде, ал жерде ошол Шуранын Куула жагындагы ошол магнезий, биз өзүбүздүн тилибиз менен айтканда, мазлым таш деп коебуз, ошол турсун ошол жерде, келечектеги муундарга калсын. Келечекте Кыргызстан өнүксө, өзү өндүрүп иштей турган болсун. Өзүбүздөн алгайлы, ооба. Алгайлыга пайдасы тийсин. Азыр кээ бир адамдарды кызыкчылык үчүн иштебесин бул кен байлык. Келечекте эртеге жаштар чыкса, өзү Кыргызстандын пайдасы үчүн иштеш керек. Ушул Москвада иштегендер баардыгы каршыбыз, каршы. Болду. Добуш берип атабыз. Болду, рахмат. Колдошуңуздарга суранабыз. Кыска кыска кылып сүйлөп коесуңар. Кимдер? Урматтуу туугандар, мына биз дагы ушу Москвада бала чака багабыз деп ушул жакта жүрөбүз. Биз дагы ушул кендин атылышына 100% каршыбыз. Салам алейкум. Ошо бул жерде бүт каршы адамдар отурабыз. Көптөн бери ошо ызы чуу топтолуп, ошонун аркасынан жүрөбүз баардыгыбыз. Ушул жерде келгендер баардыгы каршы. Ошо кен ачылышы. Кыскасы, каршы болдук да эми. Молодец, туура. Ошо видео Депутаты, өкмөттөргө жеткирип. Азыр депутаттарга жөнөтөбүз. Шуну эртең көрсөтсүн. Шайлаган ошо депутаттар ошолор иштеш керек да. Бир жер чукуласын, мейли, мынан сотайлык деп, эми ондагай монтип шайлабасак керек да, билбейм. Депутаттар менен өкмөт эл үчүн иштесин. Туура. Өзүнү көрсөтө турган момент келди, туурабы, балдар? Бул кен байлыкты. Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз.